Parakor milisi, kızmatkerleri jana salıkçılar karmaldı. Alar işkerlerden iri ölçümde karajatlardı talap kılışkan. Zaman özgörsü dağı eski atalışı almaşpağan göçülür. Deputatlar Bişkek'ten ayrım göçülürünün atalışların özgörtüğünü demilgeleşüldü. Soda ekonomikalık halaqa jana tışkı sayısı mamile. Bugün Prezident Sooronbay Jeenbeков 5 ülkenin elçilerinin işenim gramatalarını aldı. Göygöyü göp memlekettik cirkte kanti bolundu gerek. Jaңы jetekçi NTS telekanalının suroolaryna jawap berdi. Саламатсыздар, бу эфирде жаңылыктардын жыйынтыктоочу чыгарылышы, студияда Мира Шүкүрәлиева жана Канбек Асанкарыев. Саламатсыздарбы? Россиянын Пенза облусундагы жол кырсыгында 2 кыргызстандык каза тапты. Бул тууралуу Кыргызстандын Россиядагы элчилиги кабарлады. Кырсык 24 январ күнү болуп, анда Кыргызстандын 8 жараны бараткан Toyota минивени Нижний Новгород-Саратов автожолунун 420 чакырымда жүк ташуучу газ унаасы менен сүзүшкөн. 2 киши алган жаракаттан улам ошол жерден наут болуп, дагы 2 адам шаардык ооруканага жеткирилип, амбулатордук дарылануудан өтүүдө. Алма айдоочу менен калган 3 жүргүнчү жабыркаган эмес. Кыргыз элчилиги Россиянын укук коргоо органдарына расмий сурам жөнөткөнүн белгилеп, иш көзөмөлдө экенин кошумчалады. Чүй областынын Арашан айылына жакын жерде болгон жол кырсыгында айдоочу каза тапты. Маалыматтарга караганда Чуңкурча капчыгайынан келе жаткан 28 жаштагы адам унаасын башкара албай 200 метрлик жардан кулап түшкөн. Кырсыкка жолдун өтө тайгактыгы себеп болгон. Машина бир нече жол ала салып айдоочу кырсык болгон жерде каза тапкан. Ошондой эле Жалабат шаарында Hyundai Porter унаасы 12 жаштагы окуучуну коюп кетип, ал каза тапкан. Областык милициянын маалыматына караганда жол кырсыгы кече кечки саат 6-лар чамасында болгон. Учурда бул боюнча тергөө иштери жүрүп жатканы белгиленди. Mercedes машинесин пара катары алган 3 салык кызматкери кармалды. Алар Жалал Абад областы боюнча салык башкармалыгынын райондук бөлүмдөрүнүн биринин жетекчиси жана 2 тескөөчүсү. Экономикалык кылмыштарга каршы күрөшүү боюнча мамлекеттик кызматынын билдирүүсүнө караганда, шектүүлөр кызматтык абалын кыянаттык менен пайдаланып, жеке ишкердин ишин бүтүрүү үчүн андан опузалап пара талап кылышкан. Ишкер алгач тескөөчүлөрдүн биринин атына 50 000 сом которгон. Көп өтпөй салык кызматкерлери ишкерден Mercedes-Benz автоунаасын талап кылып, кысым жана коркутуудан кийин ал машинени салыкчылардын бирине өткөрүп бергени аныкталган. Бул факт боюнча опузалап акча талап кылуу беренесинин негизинде кылмыш иши козголуп, шектүүлөр Бишкек шаардык милициясынын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Милиция кызматкерлери 2,5 миң доллар пара алып жаткан жеринен кармалды. Ички иштер министрлигинен билдиришкендей, 22 январда башкы прокуратурага Бишкек шаарынын тургуну кайрылып, тартип сакчылары аны 3 миң доллар бер, болбосо кылмыш ишин козгойбуз деп коркутуп жатканын айткан. Анын арызынын негизинде ИИМдин ички иликтөө кызматы УКМК менен биргеликте Бишкек шаардык милициясынын кызматкерин жана мурда ички иштер органдарында иштеп кеткен 2 адамды пара менен кармашкан. Баарынан кызыгы, мурдагы милиционерлер буга чейин эле бир нече мыйзам бузуулар боюнча издөөдө жүргөндөр болуп чыкты. Паракор тартип сакчылары тууралуу Рахат Жаныбекова айтып берет. Бишкек шаардык ички иштер башкы башкармалыгынын криминалдык милициясынын кызматкери мурдагы кесиптештери менен биригип алып, калаа тургунунан пара талап кылган деп айыпталып, кечээ күнү кармалды. Кылмышка шектүү тартип сакчылары Борбор калаанын Иваницына жана Шопоков көчөлөрүнүн кесилишинде жарандан опузалап талап кылган акчанын 2,5 миң долларын алып жатканда колго түшкөн. Маалыматтар боюнча, алар акчалуу болуу максатында жок кылмышты бирөөнүн мойнуна илебиз деп коркутушкан. 22 января 2019 года в генеральную 22 январ күнү башкы прокуратурага Бишкек шаарынын тургуну кайрылып, андан милиция кызматкерлери 3000 АКШ долларын талап кылып жатканын айтып арызданган. Болбосо тартип сакчылары кылмыш ишин ачабыз деп коркутушкан. Андын алкагында Ички иштер министрлигинин ички иликтөө кызматы менен улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин атайын адистери биргеликте иликтөө иштерин жүргүздү. Жыйынтыгында азыр Бишкек шаарында иштеген жана мурда издөөдө жүргөн 2 милиция кызматкери кармалды. Кармалган 3 милиционердин бири ИИМдин, экинчиси Бишкек шаардык Ленин райондук криминалдык милициясында мурда иштеп кеткен. Алар пара талап кылуу жана алдамчылыкка шектелип буга чейин эле изделип жаткандар экен. Эми алардын үстүнөн дагы бир кылмыш иши ачылды. Коррупцияга шектелип кармалгандар улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин тергөө абагына киргизилип, иликтөө иштери башталды. Ошондой эле бул кылмышка тиешеси бар башка адамдарды аныктоо иштери жүрүп жатканы белгилүү болду.
милиционерлердин мындай мыйзамсыз жоруктары буга чейин да катталган. Өткөн жылы май айында ИИМдин ичкиликтөө кызматы Ош шаарынын тургунунун арызынын негизинде Ош шаардык ички иштер башкы башкармалыгынын кенже лейтенант намындагы кызматкерин 20 000 сом пара алган учурда кармашкан. Анда милиционер жаранды ага карата кандайдыр бир материал табылганын, аны мойнуна илип коюорун айтып коркуткан. Балыкчы шаарында да тартип сакчы 100 000 сом пара алып жатканда кармалган. Алда козголгон кылмыш ишин оң жагына чечип берүү үчүн жарандан акча талап кылган. Мындай укук бузуу Чүйдүн Кант шаарында да болуп, анда милиционер ага чейин ачылган кылмыш ишин оңунан чечип берем деп, экинчи жактан 500 доллар пара алып жаткан жеринен колго түшкөн. Аябай жаман көрүнүш. Бирок силер билгендей, 2008 жылы 8 февралда президенттин коопсуздук кеңешине койгон максаты ошондой эле коррупцияны тазалоо жумуштары жүрүп атат ички иштер министрлигинде. Бул биринчиден ошол мурун болсо ичкиликтөө кызматы андай факторлор көрсөтпөй айтчу эмес да, азыр болсо коомчулукка жарыя бүт баарын ачык айтымга көрсөтүп атат да. Бул аябай мен ойлойм жакшы жылыш да биринчиден. Экинчиден бул системдүү түрдө ошол коррупцияны күрөшүү болуп жолу деп эсептелет да. Ички иштер министрлигинин ичкиликтөө кызматы паракор кесиптештердин арууну көздөрүн айтып, элди алар менен кызматташууга чакырып келет. Алар арызды кабыл албай коюу, пара талап кылуу, опузалуу, коркутуу сыяктуу фактыларга күбө болсоңуз, ИИМдин ичкиликтөө кызматынын ишеним телефону аркылуу арызданууга болорун эскертүшүүдө. Рахат Жаныбекова, Диас Сакимбаев, НТС. Интернетте чагымчыл мүнөздөгү видео тараткан адамдын ким экени аныкталды. Улуттук коопсуздук комитети билдиргендей, ал Жалал Абаддын 26 жаштагы тургуну. Учурда Россияда жашап жатат. Эске салсак, соңку күндөрдө топтошкон кишилер эки адамды уртокмок алып жатканы тартылган видео тараган. Аны жайылткан адам бул окуя Кыргызстандын Ош областынын Онадыр кичи районунда болгон дейт. УКМКнын ыкчам иликтөө иштеринин жыйынтыгында окуя кошуна Өзбекстандын Наманган шаарында болгону аныкталган. Ал эми шектүү адам видео роликти улуттар аралык жаңжал чыгаруу максатында таратып жаткан. Учурда бул факт боюнча материалдар кылмыш жана жаза бирдиктүү реестрине катталып, тергөө иштери жүрүүдө. Анын жыйынтыгы менен шектүүгө карата расалык, этникалык, улуттук, диний же региондор аралык кастыкты козутуу беренесинин негизинде кылмыш иши ачылышы мүмкүн. Соода экономикалык, маданий, гуманитардык жана жогорку деңгээлдеги тышкы саясий мамиле. Бүгүн президент Сооронбай Жээнбеков Украина, Индия, Куба, Словакия жана Ливандын элчилеринин ишеним грамоталарын кабыл алды. Мамлекет башчысы элчилерди Кыргызстандагы дипломатиялык ишмердүүлүгүнүн башталышы менен куттуктап, алардын өлкөлөр ортосундагы эки тараптуу кызматташтыкты өнүктүргө чоң салым кошоруна ишенимин билдирди. Ошондой эле ар бир элчи менен сүйлөшүүдө президент Сооронбай Жээнбеков эки тараптуу өз ара кызматташууну мындан ары да тереңдетүүгө жана өнүктүрүүгө кызыктар экенин белгиледи. Иш чаранын жүрүшүнөн Мирбек Айткеевдин репортажы. Соода, экономикалык, маданий, гуманитардык жана саясий кызматташтык. Бул Кыргызстан менен дипломатиялык мамилеси бар өлкөлөрдүн элчилерин президент кабыл алганда дайыма көтөрүлгөн темалардан. Бирок ар бир өлкө менен өнөктөштүк мамиле ар башкача. Бүгүн президент Сооронбай Жээнбеков Украина, Индия, Куба, Словакия жана Ливандын жаңы дайындалган Кыргызстандагы дипломат өкүлдөрүнөн ишеним грамотасын кабыл алды. Мамлекет башчысы менен Украинанын элчисинин ортосунда соода экономикалык маселелер кулганганы белгилүү болду. Биз экономика жаатында кызматташууну күчөтүүбүз керек. Анткени бүгүн дүйнөдө атаандаштык күч алууда. Биз татаал дүйнөдө жашап жатабыз. Менин оюмча Украина менен Кыргыз Республикасы бири-бирин колдоосу зарыл. Биз Европада, ал эми Кыргызстан борбордук Азияда жайгашкан. Бул биздин күчүбүз. Соода экономикалык инвестиция тартууда бири-бирибизди колдоп, эки тараптуу транспорттук мүмкүнчүлүктү арттыруу зарыл. Себеби Кыргызстан географиялык жактан абдан маанилүү жайгашкан. Транзиттик өлкө десек болот. Украинада ошондой. Бизде Кара деңиз бар. Биздин кызыкчылыктарыбыз да абдан окшош. Ал эми Индиянын жаңы элчиси менен тышкы саясий кызматташтык жаатында сөз болду. Кыргызстанда быйыл Шанхай кызматташтык уюмунун саммити болот. Ага 1,5 жыл мурда мүчө болгон Индиянын премьер-министри Нарендра Модинин катышуусу күтүлүүдө. Сиздер эми жакшы достор, биз Кыргыз Республикасы Индия менен кызматташтыкка абдан өзгөчө маани беребиз. Индияны акыркы жылдарда абдан катуу өнүккөлүк мамлекет. Биз анын өнүгүүсүн көрүп абдан кубанабыз. Сиздер менен болгон кызматташтыгыбызды, достугубузду биз бекемдегенге абдан кызыктарбыз.
15 June. Биздин өлкөлөр абдан жогорку деңгээлде достук жана кызматташтыкты алака жүргүзүп келет. 2010-жылда биздин өлкөлөрдүн ортосунда тышкы саясий окуялар абдан арбын болот. Жаз мезгилинде Кыргызстанга Индиянын премьер-министри келүүсү да күтүлүүдө. Расмий визиттен тышкары ал ШКОнун жыйынына катышат. Бул биздин өлкөнүн лидеринен Кыргызстандын президенти Сооронбай Жээнбеков менен биринчи жолугушуусу эмес. Буга чейин алар саммиттин алкагында жолугушкан. Бул иретте сапар абдан жемиштүү болот деген үмүттөбүз. Куба Республикасынын элчиси менен президент Жээнбеков билим берүү жана саясий колдоо тууралуу баарлашты. Дипломаттын айтымында алардын өлкөсү Кыргызстанга ар кандай колдоо көрсөткөнү үчүн ыраазы. Ошондой эле бир кезде биздин республиканын жогорку окуу жайларында билим алган адистер азыр Кубада жетекчилик кызматтарды аркалайт экен. Я думаю, что, на мой взгляд, самые перспективные отрасли являются как раз. Эки өлкө медицина жаатында кызматташса маанилүү болот деп ойлойм. Алар медициналык кызмат көрсөтүү, фармацевтикалык өнөр жай, биотехнология. Буга туризм, маданият, спорт жана албетте билим берүүнү дагы кошсок болот. Биз мунун баарын президент Мырза менен жолукканда талкууладык. Словакиянын элчиси менен Сооронбай Жээнбеков сууну сактоо жана калдыктар маселеси тууралуу баарлашкан. Элчи Милан Колардын айтымында алардын өлкөсү бул боюнча Кыргызстанга кеңеш берип эле тим болбостон материалдык жардам берүүгө да даяр экен. Мы очень рады встретиться с вами. Мы надеемся и убеждены, что с приездом к нам вас, такой опытный человек, как вы, наши отношения между Словакией, они еще дальше будут укрепляться. Нам надо закончить работу на двух основных соглашениях. Учурда эки негизги келишимди аягына чыгаруу керек. Ал инвестицияны коргоо жана колдоо. Экинчиси эки баскычтуу салыкты жоюу. Бул келишимдер ишке аша турган болсо, негизги инвесторлорду кызыктырмак. Кыргызстандын соода экономика жаатында Словакиянын инвестициясы келсе, эки жака тең пайда алып келет деген ойдомун. Ал эми Кыргызстан менен Ливандын ортосунда буга чейин дипломатиялык байланыш болгон эмес. Эми аны күчөтүү маселеси турат. Ошондуктан жаңы дайындалган элчиге Ливан мамлекетинин жетекчилиги тарабынан бул жаатта иштөө тапшырмасы коюлуптур. I just had the honor to present my letters of credentials. Кыргызстанда Ливан Республикасынын элчилиги биринчи жолу ачылып жатат. Буга чейин биздин бул жакта дипломатиялык өкүлчүлүгүбүз жок болчу. Эми мындан ары эки өлкө ортосунда көп тараптуу жана жемиштүү кызматташуу күчөйт деген үмүтүм бар. Элчилердин ишеним грамоталарын алган мамлекет башчысы Сооронбай Жээнбеков Кыргызстан баардык өлкөлөр менен достук мамилени күчөтүүгө кызыктар экенин баса белгилеп өттү. Мирбек Атикеев, Нурбек Капаров, НТС. Кыргызстанда 10 000 жакын ченемдик укуктук акт иштебей турат. Бул документтерге ревизия жүргүзүү керек дешет депутаттар. Бирок мындай иш-чара көп убакытты жана каражатты талап кылат. Эксперттердин айтымында жаңы кодекстердеги мүчүлүштүктөр өлкөдө мыйзамдардын шашылыш, чийки кабыл алып жатканынан кабар берет. Бирок бизде сапатсыз мыйзам үчүн эч ким жоопкерчиликке тартылбайт. Документтерди талкуулап чечим кабыл алган депутаттарды жазалоо үчүн парламентти таркатуу керек деген сунуштар дагы айтыла баштады. Кененирээк Элизат Эркин турбайындайт. Түкүрүк маселеси Кыргызстандагы мыйзамдардын сапатын көрсөтүп койду. 1 январдан тарта күчүнө кирген 5 кодекс менен 2 мыйзамдагы алишемдиктер күндөн күнгө ашкерленип, карапайым эле эмес, аны кабыл алган депутаттардын өздөрүнүн төбө чачын тик тургузду. Эми бул мүчүлүштүктөрдү жоюу үчүн кайрадан 200 мыйзам долбоору менен 600 токтом иштеп чыгуу керек. Бул көп убакытты жана албетте чоң каражатты талап кылат. Жылына 200 жакын мыйзам өзгөртүү толуктоолор менен ала беребиз да. Ушу 600 ашык мыйзамдар бар. 600 основной деп коебуз, базовый. Бирок ошол өзгөртүү толуктоолордун баарын эсептесек, мына ушул жыл бүтсө 3 000 жакын мыйзам болот да. Мурун жөн эле татынакай салт менен жашаган кыргыз эли 3 000 жакын мыйзам кабыл алып, ал мыйзамдын элге керек, кереги жок экенин да билбейбиз. Бирөө чет мамлекеттен келген советниктерге керек, бирөө бийликке керек, бирок адам баласына керекпи же кереги жокпу? Биз айтор сурап айтып эле 3 000 жакын мыйзамды кабыл алып алдык да. Азыр эми туулдуң, төрөлдүң, калдың балага, түштүң эшек арабага эле болуп атабыз да. Мыйзам, жарлык, токтом кодекстердин баарын кошкондо өлкөдө 50 000 жакын ченемдик укуктук актылар бар. Бирок анын баары аткарылып жатат деп айтууга болбойт. Бул жаатта бир да жолу анализ жасалган эмес. Кыргызстанда мыйзамдардын сапатына эмес, санына көңүл бурулууда дейт депутаттар. Алсак өнүккөн өлкөлөрдө жылына көп болсо 10 мыйзам кабыл алынат экен. Анткени документтин майын чыгарып, талкуулап, бышырып экономикалык базасын аныктаган соң гана кабыл алышат. 10 000 нормативдүү акт бүгүнкү күндө ревизия жасалууга тийиш да.
себеп карама каршылыктар көп. Анан эми сапаты боюнча өкмөт депутаттар каникулга кетип отканда пачка мыйзамдарды алып келет. 50-60 мыйзам алып келет. Келип туруп, эми сураныч, сиздер каникулга кетип каласыздар, ушуну кабыл алып бергиле 3 окуудан депчи. Көңүл, коалиция көпчүлүк суранышат экен, анан кийин депутаттар колдоп берип коюп атат. Танышпай туруп, суроолорду бербей туруп, талкуу жүргүзбөй туруп. Анын жыйынтыгында татаалдашкан, элдин көбү түшүнө бербеген, бири-бирине каршы келген мыйзамдар кабыл алынууда. Ага кошумча документтерди аткарууда ага талап кылынган каржы булактары аныкталбагандыктан көбү кагаз жүзүндө калат. Мындай мыйзамдар айрыкча шайлоо жакындаганда популисттик максатта эле кабыл алынары белгилүү. 120 юрист эмес да. 120 бардыгы мыйзамдарды жакшы билет дегенден биз алыс болуш керек биз. Негизи туурабы 120 юрист эмес, демек булар күнөөлүү жок, күнөөсү жок деген туурабы? Жок, андай эмес. Андай эмес. Андай эмес. Ал депутаттын өзүнүн проблемасы. Жаза тарап кетиш керек да. Жогорку кеңешти таратыш керек. Роспуск кылыш керек. Мен ушундай көрүп атам да. Негизи мыйзам долбоору жазылгандан кийин ал өкмөттө, андан кийин жогорку кеңеште юридикалык, укуктук, лингвистикалык экспертизалардан өткөрүлөт. Андан кийин документ коомдук парламенттик талкууга коюлат. Сунуш пикирлери эске алынып, тармактык комитеттерде 3 окууда каралып, парламенттин жалпы отурумуна сунушталат. Ал жакта дагы 3 окууда талкуулар өтөт. Ошондон кийин гана добуш берүү менен чечилет. Мыйзамдардын сапатсыз болуп, чийки кабыл алынып жатканына депутаттардын ийне жибине чейин изилдебей, үстүртөн карап, кайдыгер мамилеси себеп болууда дешет эксперттер. Ага кошумча айрым эл өкүлдөрү жыйынга келбей, ордуна башка кесиптеши добуш берген учурлар көп эле кездешет. Бирөө-бирөө үчүн добуш берген учурлар кездешет. Аны биз массалык маалымат каражат тарабынан да көрүп атабыз дегендей. Бул жерде ошол жогорку кеңештин өнүктүрүү стратегиясы кабыл алынган. Ошонго ылайык биз качан биометрикалык каттоодон өтүп атабыз азыр. Ошонго ылайык баягындай жогорку кеңеште да каттоо болмоюн. Мыйзам талкуу болору менен кайра добуш берүүгө өтмөйүн. Мүмкүн ошондой мүчтүктөр болушу мүмкүн келечекте дагы. Башка кээ бир мамлекеттер ушул атайын бармак менен каттоодон өтүп, мындайча айтканда жеке өзү ар бир мыйзам боюнча добуш берет. Азыркы парламенттеги депутаттардын 1/3 бөлүгүнүн гана юридикалык билими бар. Калгандары экономист, финансист, инженер, механик, ветеринар, зоотехник, мугалим, врачтар жана актёрлук кесиптин ээлери. Жогорку кеңештин негизги милдети мыйзам чыгаруу жана анын аткарылышын көзөмөлдөө. Бирок депутаттар бул вазифаны да толук аткара албай жатканын өздөрү деле моюнга алышат. Элизат Эркинтур, Эрлан Кемелбеков, НТС. Турдакун Усубалиевдин ысымын Бишкек шаарындагы Киев көчөсүнө ыйгаруу демилгесине маркумдун жакын туугандары каршы. Алардын пикиринде совет доорунан калган тарыхый мурасты өзгөртпөй эле, тескерисинче сактап калуу керек. Анын ордуна жаңы социалдык, экономикалык же маданий жаңы объектилер курулса, Усубалиевдин атын койсо болот дешет анын жакындары. Ал эми айрым депутаттар менен тарыхчылар Бишкектин көчөлөрүнө Кыргызстандын эгемендүү өлкө катары түптөлүшүнө салымын кошкон уулуу инсандардын ысымдарын ыйгаруу керек деген пикирлерин айтышууда. Баса белгилей кетсек, Бишкек шаардык кеңеши көчөлөрдүн аталыштарын өзгөртүүгө 5 жылдык мораторий киргизген. Быйыл республиканы чейрек кылымга жакын башкарган мамлекеттик ишмер кыргыз эл баатыры Турдакун Усубалиевдин 100 жылдык маарекеси белгиленет. Ал Кыргызстан коммунисттик партиясынын биринчи катчысы болуп турган жылдары айыл чарба, мал чарба тармактары абдан өнүгүп, жыл сайын 100 миң тоннадан ашуун эт, 40 миң тоннадан кем эмес жүн союздук республикаларга жиберилип турган. Турдакун Усубалиев Кыргызстанды жетектеген 25 жылда ички дүң өндүрүмүнүн көлөмү 2,5 эсе көбөйүп, ири ишканалар, суу электр станциялары, аэропорттор курулган. Ушул эмгектер үчүн Усубалиевдин ысымын Бишкек шаарында Киев көчөсүнө ыйгарууну айрым депутаттар сунушташууда. Бишкек шаары болсо, мына ушу биз отурган зал, филармония, санап отурсаңыз сан жетпейт, драм театрлар, кыргыз орус драм театрлары болот. Мына ошолордун баарын курулушунда Турдакун Усубалиевдин эмгеги чоң, ошондуктан учурунда Чыңгыз Төрөкулович Турдакун Усубалиевди архитектор деп атаган да. Бишкек шаарынын башкы архитектору деп атап өтө чоң жогору баа берген. Анан ошол кишинин 100 жылдык маарекеси болуп атат быйыл. Ага байланыштуу өкмөт даярдыктарын жүргүзүп өткөрүш керек татыктуу. Бир канча жолу буга чейин дагы ушу жогорку кеңештин трибуналынан айтылган Турдакун Усубалиевичке Бишкек шаарындагы эң мыкты көчөлөрдүн биринин атын жок дегенде беришибиз керек. Жок эле дегенде мына Киев көчөсүнүн атын Турдакун Усубалиевичтин намына койсок жаңылышпайбыз.
Мындан тышкары Нарын шаарындагы негизги Ленин көчөсүнө да Усубалиевдин атын ыйгаруу сунушталып, бул боюнча жергиликтүү эл жана депутаттар парламентке кайрылуу жолдошкон. Бирок Турдакун Усубалиев атындагы коомдук фонд депутаттардын мындай демилгесин колдобойт. Ал фонд тескерисинче тарыхый мурастарды сактап калууну көздөгөндүктөн Киев көчөсүнүн аталышын өзгөртүү сунушуна каршы чыгууда. Мамлекеттик ишмердин небереси Ишен Усубалиев, чоң атасы Кыргызстан Коммунисттик партиясынын биринчи катчысы болуп иштеген адам катары көчөлөрдүн мурдагы аталыштарынын ордуна башка адамдардын ысымынын ыйгарылышына каршы чыкмак деген ойдо. Мы исходим из позиции самого Турдакун Усубалиевича, который при жизни, когда в нашем обществе... Турдакун Усубалиев шаарлардын аттарын өзгөртүү тууралуу көп жолу каршы пикирин билдирген эсимде. Эгерде мындай өзгөрүүлөр боло берсе, тарыхый мурастар унутта калып, өзгөчөлүгүн жоготот деп айтчу. Менин оюмча Советтер Союзунда ачылып, аталышы элге сиңип калган көчөлөрдүн ысымын өзгөртпөй эле койгон жакшы. Менин оюм боюнча Турдакун Усубалиевдин атын жаңы салынган социалдык, экономикалык же маданияттык объектилерине же жаңы курулган көчө проспектисине койсо жакшы болмок. Анын үстүнө Киев көчөсүнүн кантип аталып калышы да бул Бишкек шаарынын тарыхына кирет. Улуу ундан калган мурасты сактап калышыбыз зарыл. Бүгүнкү күндө Бишкек шаарындагы Киев жана Москва көчөлөрүнүн аталышы Совет доорунан бери өзгөртүлө элек. Буга чейин Киев көчөсүнө улуу жазуучу Чыңгыз Айтматовдун атын ыйгаруу жөнүндө сунуш айтылган. Тарых илимдеринин доктору Төлөбек Абдрахманов мамлекеттин өнүгүшүнө чоң салым кошкон улуу инсандардын ысымдарын негизги көчөлөргө берүү керек деген пикирге кошулат. Алыс барбай эле бул Казакстандын ошол эле Алматы шаарын алалычы, Астананы тең коюп атыралы. Алматы шаарын эле ала турган болсок, аябай чоң-чоң көчөлөрүнүн баардыгына тең өзлөрүнүн улуттук баатырларынын аттарын коюшту. Ошондой эле мына мен Таджикстан Душанбеде да болуп келдим. Ашхабад жөнүндө сөз кылбай, Ташкент жөнүндө сөз кылбай болобу. Анан чынын айтканда ушу Кыргызстан гана бир өзгөчөлөнүп турат да, баягы совет мезгилинде коюлуп калган көчөлөр дале турат. Мисалы үчүн Киевский, Московский тигиндей мындай депчи. Булардын эң чоң көчөлөр бул көчөлөр. Анан могул экөө көчөнүн бирөөнүн берсе жакшы эле болмок. Мисалы үчүн мен колдойм, ал эми жанагы фонд өзү эски аттар калсын дегенде бул эски аттар кыргыздарга тиешеси жок эле аттар болчу да. Учурда Ордо калаадагы көчөлөрдүн аталыштарын алмаштырууга мыйзам жол бербейт. Себеби былтыр эле Бишкек шаардык кеңеши борбордогу көчөлөрдүн аталыштарын өзгөртүүгө болгон мораторийди дагы 5 жылга узарткан. Бирок ал убактылуу тыюуну киргизүүнүн алдында Шабдан Баатыр көчөсү 7-апрель деп өзгөртүлүп, анан ошол эле күнү кайрадан 5 жылдык мораторий киргизилген. Бишкек шаардык кеңешинин депутаттарынын мындай чечими көпчүлүктүн нааразычылыгын жараткан. Ошентип мурдагы Алмата көчөсү Шабдан Баатыр анын 7-апрель болуп 10 жыл ичинде 3 жолу аталышын өзгөрттү. Өз убагында Жогорку Кеңештин депутаттары Бишкектеги Ленин жана Октябрь райондоруна Курманжан Датка менен Шабдан Баатыр тарыхый инсандардын аттарын берүүнү сунуштаса, 1-май районуна улуу жазуучу Чыңгыз Айтматовдун, ал эми Свердлов районуна мамлекеттик ишмер Исхак Раззаковдун атын берүү демилгесин көтөрүшкөн болчу. Бирок ал сунуштар ар кандай себептер менен ишке ашпай келет. Нурзат Асыдыкбекова, Урмат Мамбеталиев, НТС. Финляндия Кыргызстанга бере турган 400 000 евросун ууруларга алдырды. Бул тууралуу бир катар эл аралык басылмалар жазып чыгышты. Фин мамлекетинин тышкы иштер министрлиги Бириккен Улуттар Уюмунун өнүктүрүү программасынын алкагында Кыргызстандын сот тармагында ар кандай долбоорлорду ишке ашыруу үчүн былтыр атайын эсепке акча которгон. Бирок ал серверди хакерлер бузуп кирип, уурулар буунун өкүлдөрүнүн атынан кат жазып, атайын эсеп номерин жөнөтүшкөн. Акча которулгандан кийин алар 170 000 евроны чыгарып кетүүгө үлгүрүшкөн. Калган каражатты эсепте арестке коюу жолу менен сактап калууга мүмкүн болгон. Бул тоноого 3 адам шектелип кармалып, Финляндиянын полициясы иликтөө жүргүзүүдө. Туш тарабы көңүл ачуучу жайларга ижарага берилип кеткен имарат, совет доорунан бери алмаштырылбаган реквизиттер жана эки жаатка бөлүнгөн жамаат. Бүгүнкү күндө мамлекеттик цирктин абалы ушундай. Мекемеге жаңы жетекчи болуп кечээ Фархат Бекмамбетов дайындалды. Ал ишин алгач имаратты оңдоп түзөөдөн баштай турганын айтууда. Ал арада жаңы директордун үстөлүндө өз каалоосу менен жумуштан кетебиз деген цирктин 28 артистинин арызы жатат. Бул маселе кандай чечилери алар менен Бекмамбетов жолуккандан кийин гана белгилүү болорун айтат. Учурда жакын арада аткарылышчу жумуштардын графиги түзүлүп жатыптыр. Жаңы дайындалган жетекчи менен Кайыр Жолубекова баарлашып келди. Саламатсыңарбы?
Акыркы айларда жаңжалдан башы чыкпай келе жаткан кыргыз мамлекеттик циркине жаңы жетекчи дайындалганына бүгүн 2-чү күн болду. Маданият министрлиги бул кызматка маданият, маалымат жана туризм министринин мурдагы орун басары Фархат Бекмамбетовду бекиткен. Өлкөнүн жалгыз циркинин абалы бардык жагынан ачар экени көптөн бери белгилүү. Жаан-чачында шыбынан суу күлүп, отургучтары, жабдуулары менен реквизиттери советтордон бери жаңыланган эмес. Учурда цирк колдонуп жаткан жарык берүүчү жана үн чыгаруучу аппаратурасынын эскилиги эбак эле жетип калган. Андыктан жаңы дайындалган жетекчи ишин алгач имаратты оңдоп түзөөдөн баштаганы жатыптыр. Циркте дагы азыр 1800 места болсо, ошол орундуктар аябагандай жараксыз абалда. Булар өзүнүн иштөө мөөнөтүн дагы мындан бир канча жыл мурун эле актап өтсө керек. Азыр жанагы основной капиталдык ремонт жасайбыз деп атпайбы, биринчи кезекте ошол сценадагы, залдагы орундуктарды алмаштыруу боюнча иш жүрөт да. Фархат Бекмамбетовдун жетекчи болуп дайындалышы менен цирктин жамааты экиге бөлүнгөнү маалым. Айрымдары жаңы директордун буга чейин жасаган иштерин жактырып колдошсо, башкалары Бекмамбетовдун дайындалышына нааразы. Мындан улам 28 жакын артист өз каалоосу менен жумуштан кетүү арызын маданият министрлигине жазып жөнөткөн. Бирок мыйзамга ылайык ал арыздар боюнча чечимди цирктин жетекчиси гана кабыл алат. Андыктан кагаздар Фархат Бекмамбетовго жөнөтүлгөн. Ал болсо алгач нааразы артисттер менен сүйлөшүп, андан соң гана чечим чыгарарын айтат. Мен ойлоп атам, бул жерден баягы эмоция калдырып дагы ар кандай ситуациялар болот да, бирок ушул убакка чейин баягы бүт жашоосун дейлечи, жашоосун, өмүрүн, баягы жан дили менен ушул циркте жүргөн адамдар албетте эми мен ойлойм, бул эмоция калдырган ушундай бир негиздерде болуп калды депчи. Албетте эми чакырып сүйлөшүп баягы эми эр чекишпей, бекишпей дейт го, келип баардын талаптарын угуп буюрса жакшы ишти алып барабыз деген ойдомун. Бул тандоону дагы сыйлашыбыз керек, албетте убакыт беришибиз керек ушу жаңы директорго иштеп кандай бир результат, кандай бир жыйынтык чыгарат. Албетте эми баягы жаңы келген директорду үстүнөн дагы басып жеген бул туура эмес. Цирк жок болуп кетпеш үчүн азыр баарыбыз чогуу биригип ушу бизге коюлган жаңы директорду колдоп иштешибиз керек. Мен ойлойм, ушу баар күчүбүздүн баарын бириктирип чогуу ушу циркти колдоп көтөрүп кетишибиз керек. Бирок кандай болгон күндө да учурда циркке келип иштегени каалаган таланттуу улан кыздар арбын дешет артисттер. Анын үстүнө учурда мында бош орундар жана штаттан тышкары иштегендер көп экен. Жаңы жетекчи алгач жамаат менен келишип алса, андан ары жасай турган иштери арбын экенин айтат. Себеби 1976 жылы ачылган цирк андан бери бир да жолу толук оңдоп түзөдөн өтпөптүр. Мамлекеттик бюджеттен маданий мекемеге жылына болгону 23 миллион сом бөлүнүп турат. Анын ичинен 12,5 миллиону кызматкерлердин маянасына жумшалып, калганы ремонт жана башка иштер үчүн каралган. Бирок цирктин азыркы абалы бюджеттен бөлүнгөн каражаттардын туура эмес сарпталышынан күмөн жаратып келет. Анда да тарыхый эстелик деген статусу бар имарат сынынан кетип, анын туш тарабынын баары ар кандай көңүл ачуучу жайларга ижарага берилип кеткен. Циркке тиешелүү жайлардын баары биринчи кезекте ошо цирктин өсүп өнүгүүсү үчүн кызмат кылыш керек. Юридикалык жактан алганда ар бир келишимде жазылат, эгерде ошого алдын ала уведомление жөнөтүп, ушу келишимдерди баягы жокко чыгаруу боюнча же болбосо ал тарап менен дагы сүйлөшүп анан бир жакшы бир жыйынтыкка келебиз деген ойдомун. Негизгиси ошо жайларды, жаңы жайларды ушу биздин цирк кызматкерлерине түзүп берүүгө аракет кылам мен. Учурда Кыргызстандагы жалгыз цирктин карамагында бир эле ат бар. Аны сас келгенсип жаныбарларды кармоочу жайда жагымсыз жыт чыгып, каңылжарды жарып турат. Бул жагдайлардын баарын эске алганда жаңы жетекчиге оор чоң жоопкерчилик жүктөлдү десе болот. Кайыр Жөйлөбекова, Владимир Кулбалдиев, НТС. Мына ушундай жаңылыктар бүгүнкү чыгарылыштын топтомун түздү. Алдыдагы эс алуу күнүңүздөр көңүлдүү өтсүн. Саламатта калыңыздар. Көрүшкөнчө.